Канат байке, сиз жана кинолорго дагы катыштым деп мындай мага айтып каласыз го, мындай канча киного катыштым, мен санабай да калдым деп, бир эки үч эпизоддордон бир айтып коесуз. Мисалы, даана даана мындай эл билген популярный кинолордун кайсынысында барсыз? Бүт эле популярный кинолор. Мен, мисалы, дүйнөлүк кино, кыргыздын кинолорунан мындай эле, могу «Акбаранын көз жашында». Анын каягында? Жанагыки нашакурларды билесиңби? Келишет го орустар, абдийлерчи. Ооба. Ошолор негизи мага келаткан болчу да, сатып алабыз деп. Мага келат, жолдон Базарбай кезип калбадыбы. Базарбай кезип, антип мынтип кетип калышат. Ал кинодо бармын, мени көрсөтпөйт да ал жерден. Андан сырткары дүйнөлүк кинолордон «Трояда» бармын. «Троянын» каягында? «Трояга» тартылганда негизи жанагы Ахиллес менен мен чыкмакмын да. Ахиллес: «Ну кто еще будет со мной сразиться?» — деп кыйкырат го. Ошондо дым болуп калат эки армия. Ошондо негизи мен чыкмакмын, «Я» деп чыкмакмын да. Анан режиссер болбой койду да. Анан сен чыкканда жеңип койсоң, кино бузулуп калат, кыска кино болуп калат, хотя кинобуз бир сааттан өтсүн деп. Анан ладно, артынан эле жанагы жайнаган армиянын арт жагында мен тургам да, я сен бери жактан беш алты солдат кармап калды деп, чыкпай эле калат. Ошо, бирок бармын ал кинодо да. «Гладиатордо» жоксузбу? «Гладиатордо», кстати, жана гладиатордун аялынын боюндагы баласын мен ойногом. Бул жерде Мурбек Жумабеков деген инимдин «Кыргызмын дебегин сен» деген жакшы ыры бар экен, жүрөгүмө жакын болуп калды. Ошол ырды сиздер менен бөлүшүп коеюн. Патриоттук ыр. Кыргызмын дебегин сен тытылган ыштан кийип, сүйлөбө кыргызмын деп Кытайга эрге тийип, калпаксыз кепка башта кайсыңа мактанасың, шөкүлөп унутулуп карайлап баратасың. Орусча чалып сүйлөп ооруну ырбаткандай, оор көрүп кыргыз тилин ороого ыргыткандай. Кементай чапан күрмө алмашып жөөт костюмга, жерилип кыргыз салты көмүлүп таш корумга. Кыздардан уят качып, эч кимди көзгө илбейт, жигиттер чач өстүрүп, катындай назик тилдейт. Карыда калыстык жок, күчтүүгө кулдук уруп, сөзүнөн маани чыкпай, өзүнөн куту учуп. Бийлери жегиш чыгып, байлары битир болуп, падыша сүрү качып, сөөлөтсүз кибир болуп. Уруулап бөлүп барат, уулдары камчыга сап, бийликке жутунушат, калп менен жанын сабап. Ак иштер кара болду, акыйкат жоктугунан, аттиң ай байкуш кыргыз, баардыгы боштугунан. Манастан тукуммун дегендер майдаланды, ак кула аргымактар табы жок жайдакталды. Тебелеп төргө кошуп, көмүлчү жериң кетти, ак маржан алтын аккан асылдан кениң кетти. Мингизип кара ташка уулдарың баарын сатты, жаман иш алааматты таарыган пейил тапты. Оңолор күн бар бекен, ойлорум тартыш талаш, оң жолго салар Кудай кайрадан берип Манас. Дубамда тилек кылам, сен дагы оомийинде, дубал эмес ташта калбайт казан асар кемегеңе. Нурбек Жумабеков инимдин дагы бир жакшы ырлары бар, достук тууралуу. Мен ошол ырларды сиздер менен бөлүшүүнү туура чечтим. Эх, досум, эх, дүнүйө кызык бекен, айтчы досум, эмнегедир такыр мага жаккан жоксуң. Бала кезде эскерели деген элем, а сен болсо машинеңден кеп козгойсуң. Чиркин байлык кызык бекен, айтчы досум, чийт түкүрүп такыр мага жаккан жоксуң. Маңдайыңда тике карап көрүп туруп, досум, сени тапкан жокмун, көргөн жокмун. Кайда кеткен шайыр мүнөз, жакшы жосун, алмашыпсың көр оокатка бары жогун. Колдон кармап учурашып турган менен, досум, сени издеп келип көргөн жокмун. Дагы бир ушундай чыгарма, бул жүрөккө ушул ыр жакты мага. Коркомун дос болууга жакшы адамга, себеби. Жакшы адамдар чанда гана кокустан ит кыялым кармап кетип, залакамдан не кыламын жабыркаса. Дитим барбайт дос болууга акылдууга, акылдуулар бул жашоодо чанда гана. Түшүнбөй түркөйлүгүм кармап кетсе, түйшөлбөсүн мени ойлоп тартып санаа. Батына албайм дос болууга баатырларга, баатыр деген бул жашоодо чанда гана. Ишеним жок, беттеп кошо кире албаймын, кантип барып кылыч чабам мен жанында.